Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу Канатбек ТВнын катталуучулары! Биз бүгүн жакшы жарыя менен бөлүшөйүн деп турабыз. Ушул жылкы сатыкка чыкты, туугандар, өспүрүм жылкы. Биздин баракчага киргенде эле лайк менен кириңиздер, туугандар, колдоо иретинде ар бириңиздер бирден лайк басып туруңуздар, жакшы ой пикир калтырып, видеону толук көрүп, WhatsApp группалар менен бөлүшүңүздөр, туугандар. Күндөрдөн 22-март 2025-жыл, туугандар. Ушул өспүрүм жылкы чыкты, туугандар. Бир көргүлөчү, ээсинен жакшы бир маалыматты алып бергенге аракет кылабыз. Ассалому алейкум, досум, кандайсың? Алейкум ассалам. Ден соолуктарың жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Бул эмне болгон порода жылкы, досум, каяктын жылкысы дегендей? Бул ушу Россиянын жылкысы да. Машалла, бул канча жаш? Жазга 3 жаш болуп атат. 3 жаш болуп атат, а? 2ден 3кө өтүп атат дейт. Мына кабак баштарын көрүңүздөрчү, туугандар. Бою канча чыгып барат? 1,60тын нарак бераги чыгат. Менимче, 1,65тин тегереги, бирок өлчөп ала берет, а? Ооба, өлчөп алуу керек. 60, 60тын үстү да. Жазга ошондо 3 жаш болду, кудай кааласа. Мына, туугандар, үйрөтүлгөнбү, үйрөтүлө элекпи? Жок, азо. Азо. Үйрөтүлө элек. Колго жооштугу кандай бирок? Колго жогош. Кашый бересиңби? Адам өзү үйрөтүп алат минип. Алган адам өзү алып үйрөтүп алат. Баштап. Нөлдөн баштап. Кашуурга кандай кашыганда? Кашканы жоош. Сылаганда наркы беркилери. Кашыганы жоош. Машалла, мына, туугандар, көргүлөчү. Үстүн токтугун көргөзөйлүчү, үстүн токтугун. Машалла, мындай көрүңүздөрчү, туугандар. Үстү аябай ток жылкы экен. Мына кабак баштарын көрүңүздөр, туугандар. Абакан дедің, а, досум, а? Ооба. Мунун кандай өнөрлөрү бар? Башка үйрөтүлө элек, ич белек, а? Жок. Туугандар, бул жылкы каерде болот, досум? Учарда. Учарда, Жапалак, Учар. Мына дача деп коет экен, а? Ооба. Мына ушул жактарды. Астында номерлери болот, туугандар. Ошол 2ГИС менен секин келип, карта местоположение таштайт, келип, баалашып көрөсүздөр, туугандар. Анан ушул видеого максимально лайк басыңыздар, туугандар. Балким, тууган уруктар көрүп, кичине айдачы бияка, бияка, досум. Балким, тууган уруктар көрүп, ушул жылкынын ээси сиздер болуп калышыңыздар мүмкүн, туугандар, толук түрдө. Жакшы нерсе экен, туугандар. Жаныбар, үйрөнө элек нерсе, туугандар. Бир көргүлөчү, туугандар, мындай бир ой пикирди калтырып, жакшы бир лайктардан басып дегендей, туугандар. Көкүрөктөрүн көргөзүп коелу, досум, а? Анан путтары. Путтарына ден соолугу таза, досум, а? Таза, таза. Мындай бир көргүлөчү, туугандар. Путтарын Ол көргүлө. таза, жеп ичкени хам зор. Жеп ичкени хам зор. Ден соолугуна жооп. Жок. Сынына дагы сонун экен, туугандар. Сыны да сонун. Ден соолугуна деген адамга. Ат кылам дегенге, а? Эми бунун баасын айт эми, жакыныраак кылып айттыңбы же? Баасы 220 миң. 220 миң кеми бар, Аз-маз туугандар. Кеми бар. Аз маз кеми бар дейт. Мына көргүлөчү, туугандар, бир жакшы ой пикирди калып. Жаныбар. Мына, машалла, бир көргүлө. Мына ушундай, туугандар. Биз сиздер менен коштошобуз. Астында номерлерди калтырабыз. Жакшы ой пикирди калтырып, видеону WhatsApp группалар менен бөлүшүңүздөр. Айтмакчы, Рамазан айыңыздар берекелүү, куттуу болсун. Акыркы 10 күндө түнү ихия кылып, түнү уктабай дуба кылыңыздар. Дубалар кабыл боло турган түндөрдүн бири, туугандар. Кадыр кечесине ілешип калышыбыз мүмкүн. Баарыңыздардын орозоңуздар кабыл болсун, туугандар.